Ата мекенине кызмат өтөөгө милдеттүү. Бирок ага чейин сөзсүз мектептен аскерге даярдык сабагын дагы өтүшү керек. А бул Ак Талаа району. Бул жерде өзүнүн жумушун өтө жакшы көргөн Жекшен агай иштейт. Равняйсь! Смирно! Вольно! Бул деген алгебра эмес. Бул деген география эмес. Бул силерге кыргыз тили эмес. Бул деген ачыды! Эмне ачыды? Не ачыды? Өлкө нан ачыды. Ачыды. Аскерге чейинки даярдык. Бүгүндөн баштап ха-ха, хи-хи, тырың, бырың, тараң, дөрөңдөрдү унутабыз. Бүгүнгүндөн баштап апаңарды, атаңарды бүт унуткула. Мына мен силердин атаңар, апаңар болом. Байкеңер, жездеңер, эжеңер, үкөңөр. Азыр болсо перекличка. Абдраимов! Оу! Оу деп апаңа эркеле. Апаңа эркелейсиң оу деп. Жаңы эле апаңар болом дедиңер го. Разговорчики. Султанов! Я. Я. Бул сага орус тили эмес, кыргызча сүйлө. Бул деген силерге армия. Агай, негизи армия дегендин кыргызчасы аскер да. Разговорчики. Канкулиев! Мен. Чачыңа фен! Не алдыңы? Не болу? Агай, бул стиль да. Жиркентесиң го, артына отурчу бар. Антпеңиз, агай. Сүйлөчү деп атам мен сага. Көпөлөков! Мен. Бутуңа тренажер. Жээнбеков! Мен. Беш. Осмонканов! Присутствует. Сен мага акылдуу болбой эле кой. Мен сага пациент эмесмин, сен мага доктур эмессиң. Еще раз. Осмонканов! Я. Кулагыңа уя, кыргызча сүйлө. Осмонканов! Мен. Чачыңа фен! Эмкиден налыса, укуңбу? Мен эми түшүндүрүп кетейин, мен киммин. Мен армияда капитанга чейин жеткенмин. Атым Жекшен. Капитан Жек дейсиңер мени. Не күлөсүңөр, өй? Не күлөсүңөр? Мен силерди эмне, күлдүрүп атамбы? Же мен эмне, силерге Петросян көрүнүп атамбы? Армия деген жашоо. Мына мисалы, мен моягыман ок кирип туруп, моягыман чыгып кеткен. Ой, агай, физика боюнча октун ылдамдыгы менен алданча расстояние жетпейт болчу, тем более алдагыңыз аппендицит экен. Ошол ок кирип туруп, аппендицитти жулуп кеткен. Агай, моягыңыз манту го. Разговорчики! Разговорчики! Силер ойлобогула, мен сабагымда жөндөн жөн эле жыргап жүрө берсе болот деп. Андай эмес. Же болбосо сабактан качып кетет деп ойлобогула. Мен сабагымда жөндөн жөн эле баа алам деп ойлобогула. Жээнбеков! Мен. Беш. Азыр мен силерге окуяларды айтып берем мен менен болгон. Согуш учуру 46-жыл. Мен жалгыз немистерден партизан болуп туруп, жана программа токойлоруна барып алып, ошол жерден качтым мен. 50дөбү, калп айтпасам, бир 61өө болуш керек. Немистер артыман токойду аралап алып издеп келатышат. Кыдыра тизилип алып келатышат. Отставить, Көпөлөков. Бир рядка тизилип алып, мондан кыдырып алып келатышат. Менде болсо бир эле ок бар. Алардын баары автоматчан. Менде бир эле ок бар. Не кылайын деп ойлондум мен. Ойлонуп отурдум. Ал болсо бир ирет менен келатышат да. Мен болсо четинен чыктым дагы, четинен күттүрдүм аларды. Анан бир рядка мондай келип калганда, ок менен мээлеп туруп атканда, биринин артынан бири тийип атып туруп, 50 немистин баарын жайлап салбак. Ой! Не, эмне? Фантастика. Кандайча фантастика, эй? Согуштачы, согушта, Абдраимов. Согушта фантастика эмес, жомоктор болуп кетчи. Аны көрбөй жүрсөң, билбейсиң. Так. Көпөлөков, Көпөлөков, эмне болду, Көпөлөков? По маленькому барып. По маленькому? Бул жерде сен мамлекетке душмандар келип атса, басып алайын деп, сен ата бабаларыңдан калган мекениңди тартып алайын деп атса, жаныңда досторуң, балчандарың жарылып өлүп атса, түбүндө бомба жарылып, жанынан ок учуп атса, сен эмне? По маленькому барасыңбы? Болду, кереги жок. Уже кереги жок. Башынан эле кереги жок болчу. Мына ушундай болбош керек. Мындайларды душман дейт. Көрдүңөрбү? Сен өлүп атсаң, бул жагында туруп алып по маленькому кылат. Түшүндүңбү? Мына биз согушта жүргөндө, мына жанымда тургандар палчандарым, чын эркектер болчу. Бир жолу мен оң колумда Б42. Агай, бул АК-47. Ака укаңар бар, унутуп калды дедим белем. Каалагандай эле атап алсаңар болот. Мен, мисалы, өзүмдүн жакшы көргөн калашым бар болчу. Аны мен болсо Жозефина деп койчумун. Мен жакшы көргөн болчу. Каалагандай ат кое алсаңар болот силер өзүңөр. Мен жакшы көргөн болгон үчүн. Сол колумда танктын рулю. Танкты айдап баратам. Терезени ачып алып, башымды чыгарып алып, калаш экөөбүз бул жерден жарым немистерди автомат менен уруп атабыз, жарым немистерди болсо танк менен тебелеп атабыз. Ой, агай, ал убакытта танктарда терезе жок болчу да. Азыр деле жок, азыр деле жок. Бул деген военная тайна, андай танктарды силер билбей калбадыңарбы? Дагы бир неме окуя айтып берейин. Бир жолу маршалыбыз жаракат алды. Маршал экөөбүз элебиз. Баягы эле мен маршалды сүйрөп баратам. Чуркаганда жарылып кеттим. Жарылып өлбөдүм ошондо. Ой, агай. Эгер өлүп калса, кантип жүрөсүз биякта тирүү болуп? Сен өлүп көрдүң беле? Өлүп көрдүң беле? Өлүп көргөн эмессиң. Мына сен өлүп көрдүң беле? А мен мына өлүп көргөм. Өлүп кетейин деңизчи. Өлүп кетейин, өлүп көргөм. Өлүп кетейин деген үчүн өлгөм. Азыр мына маңдайыңарда турбаймынбы? Эмне дегенде, чыныгы эмнемин? Жоокермин. Мен болсо мекенимди сактайм. По маленькому дебей. Бул колум ок тийген мага. Азыр болсо мындай кылабыз. Эң слабыйыңар могу жерде калат дагы полду жууйт. А эң слабыйды кантип аныктайбыз? Кол күрөш менен. Азыр баарыңар кол күрөшөсүңөр дагы, слабый бу жакта калат, полду жууйт. Сиз да катышыңыз да Мен деле анда. катышып коеюн, макул, катышып коеюн. Көпөлөкөп, ар бирөөңөр катышасың, макулбу? Кеттик, баштадык. Рахмат, Көпөлөкөп, ушинтип калып калганыма. Мен зеригип калмакмын жалгызчы. Эй, мен армияда кездечи, полктун жарымын.